Эми сен да звезда болосуң эми. Буюрса, достор. Сен звезда болуп, сен элдин баардыгы таанып калгандан кийин сен эмне кыласың? Элдин баары таанып калгандан кийин, балким, чоңойгондо президент болуп каламбы. Президент болсом, ошо элдериме кайра Президент болсоң, эмне кыласың сен? Президент болсом, элдериме кайрылам. Эмне десе, ошонун баарын жасайм го. Келатат жаштар, келатат, элиңдин эсенин желеген келатат. Экөөбүз бүгүндөн кийин дос бололу мындай. Сен качан Бишкекке барасың эми? Билбейм. Эмне пландарың бар алдыда? Ошо телевизорго, телефон немегеби, Ютубка тартылып атканбы? Ошого да. Ооба, ошого. Көбүнчө мен өзүмө апалуу болсомбу деп көптөн бери каалайм. Мен бир тууган аба эжелерим бар болсун деп, жеңем, байкелерим бар болсун деп каалайм. Ушуларды каалайм ошо. Атаң кандай киши? Атам жакшы киши. Молодец, аман бол деп көп эле мага. Айтыштыбы? Сен өзүң негизи үйдө кимдер менен жашайсың, канча бир туугансың, үй бүлөң тууралуу айтып берчи. Үй бүлөм тууралуу. Мен 3 жашымда апам каза болуп калган. Анан үйдө атам экөөбүз жашайбыз. Анан мен дагы төрөлө электе тиги апам бир эже төрөп, эжемди төрөптүр. Анан ал эжем кичинекей чагында неме чарчап калып, неметип калыптыр. Анан мен да 3 жашымда апам каза болуп калып, үйдө аба, эже, ини, бир туугандарым жок.